Акыркы убакта мен айтайын, биз далай иштерди көтөрдүк ушул жерде. Пенсия жөнүндө сөз көтөрүп атабыз. Мына азыр ушул Учур театры жөнүндө, мурудагы Чатыр Көл кинотеатры жөнүндө маселе козгоп атабыз. Бирок кейиштүүсү аткарылбай атпайбы. Биз колдоп коебуз, аткарылбайт, урматтуу төрага. Бул биз сурашыбыз керек да. Бул жерде ошо министр финансынын кишилери отурат, алардын позициясы кандай бул маселе? Сиз жооп берип коюңузчу ушул боюнча. Бул маселе боюнча мына өткөндө октябрда бюджет сиздердин карооңуздарга киргенден кийин ошол токтом чыккан. Ошондуктан бул маселе 19-жылдын бюджетин аткарылып аткан убагында ошондо каралат. Бюджет мына буюрса эртең уже президент кол коет 19-жылдыкына. Анан дагы бир маселе, бул өткөндө эле биз, Алтынай Сейитбековна да, өкмөттө каралган 55 миллион сом ошол аспаптар алып берүү боюнча. Бирок ал маселе азыр такталып атат. Ошо өзү маданият министрлиги тарабынан опера балетке алып беребизби же болбосо филармониягабы деп эки маселе турат. Ошонун бирөөсүн тактагандан кийин ошол сумма кошумча бюджетте каралат 19-жылы. Демек, бул жылы каралбайт деген сөз бул биздики. Биз мындай токтом алып берип, силерди кубанткан менен, урматтуу маданият министрлиги, урматтуу Учур театры, анда силер жакшылап чуркашыңар керек могу кайта жазында биз 19-жылды караганда. Урматтуу министри финансы министрлиги, ал так эле ошол маданиятты кескенге даяр да, алар бычактарын кучутуп даяр турат. Эмне үчүн маданияттан кесет? Маданияттан пара ала алышпайт. Ким берет? Маданият өзү араң отурду да байкуш, кайсы кимге пара бермек эле алар. Анан көрө жолго берип койсо, ал жерден пара алса болот. Ошон үчүн ошондой маселелер батыраак чечилет ошол тарапта. Маданияттын мисалы уялбай туруп, маданият финансы министрлиги наркы 18-жылы кинематографияга бөлүнгөн акчанын дээрлик 40 пайызын кесип салды. Уялбай туруп эле. Бөлүнгөн акчалар. Анан бири бири менен чатакташты. Сен алган жоксуң, мен бердим, сен отказ кылдың деп, аягы эмне болуп бүткөнүн билбей калдым. Бул жерден, анткени маданияттын министринин бакыйган стат катчысы айтты, мага берилген жок деди. Министр айтты, бул жерден бердик деди. Өздөрү албай койду деди. Ошентип маданиятка келгенде эле чаң тополоң, будуң чаң. Финансы министрлиги. Урматтуу Садык мырза, өзүңүз жакшы билесиз, ал кинематография боюнча маалыматтын баарын ошо министр Адыл Алешевич убагында сиз менен такташып неме болгон, такташкан. Тилекке каршы, кинематографияга бөлүнгөн акча өздөрүнүн ошо мына маданият, культуранын кесиптешим отурат. Баягы тендер убагында өтпөгөндүгү үчүн, алардын заявка бербегендиги үчүн ошондой болгон. Аны сиз өзүңүз жакшы билесиз. Ошондуктан анан жана сиз айтып атасыз пара алат деп. Параны билбейм, сиз ким, кайсы негизде айтып атасыз? Пара алган анда факттар болсо айтсаңыз. Финансы министрлиги Кандай негизде айтып атам? Пара акча ушул министрликтен бөлүнгөн акча боюнча кармалып, зам министрлер кетип атканын көрбөй калдыңызбы сиз? Ошол бөлүнгөн акча да ошо. Жок, ал деген финансы, сиз финансы министрлигин пара албайт, ошон үчүн бөлбөйт деп А атасыз. Финансы министрлиги эмнеге кетип калып атат? Ал өзүнүн заявлениесин жазганда так айтпады, мына сиздердин алдыңыздарда дагы өзүнүн ден соолугуна жараша деп. Эмне үчүн ошондой абдан мындай окшош болуп калды да ошол убакка? Акча министр финансынан бөлүнөт анткени. Билбегендерге кайта айтып коеюн. Акча финансы министрлигинен бөлүнөт. Ошол жолго, ошол жолду алыш үчүн ал жерде олчогон пара алынып атат. Зам министрдин рангында. Уялбай. Такталган. Финансы министрлигинен бөлүнөт ал акча. Маданиятка келгенде бөлүнбөйт. Эмне үчүн? Анткени биз пара бербейбиз. Кантип берет параны? Байкуштар араң алып атса. Ошон үчүн менде кооптонуу бар. Маданиятка эмне үчүн акча бөлүнбөйт? Анткени маданиятчылар акча пара бербейт. Кайсы тармак кыскарылат? Маданияттын тармагы кыскарылат. Шылтоолор менен. 3% бизде мыйзам боюнча каралган. Өмүр бою силер 1,5 пайыздан аткарбай келатасыңар ашык. Уялбай. Мен ошону айтып атам. Мен ошону айтып атам. Демек, биз пара бере албайбыз. Урматтуу маданиятчылар, пара бергенди үйрөнгүлө. Пара бергенди үйрөнгүлө. Ошондо силер батыраак аласыңар акчаны. Батыраак чечилет силердин маселеңер. Болбосо финансы министрлиги, башка министрликтер акча табат прокурордун пенсиясын көбөйткөнгө, соттордун пенсиясын көбөйткөнгө. Бизде төрт болгону союздун эл артисттери калды. Алардын пенсиясы көбөйбөйт, болгону төртөө калды. Эл артисттери бар бизде, эл жазуучулары бар бизде. Алар пенсияга чыкса, болбогон кайрычынын пенсиясын алат. Анткени министр финанста акча жок. Буга дайыма акча прокурорлорго табылат, сотторго табылат, анан кийин жанагындай коррупцияга аралашкан жолдорго табылат биздин Кыргызстанда. Мен ушуну айтып атам болгону. Дагы барбы мага айта турганыңар? Дагы кошумча айтайын. Рахмат. Урматтуу Садык мырза, кечиресиз, өзүңүздөр бекитип берилген бюджеттин негизинде финансы министрлиги ошол мыйзамдын негизинде каржылайт. Аны сиз абдан жакшы билесиз, сиздер бекиткен цифралардын алкагында. Анан кийин жанагы пенсияны бул финансы министрлиги жүргүзбөйт, бул биздин ыйгарым укугубузга да кирбейт. Силердин ошол саясатыңарда турат, финансы министрлигинде, силердин саясатыңарда ал. Анткени маданиятка келгенде барыңар качайып каласыңар, көрбөй каласыңар. Киного бөлүнөт акча, 40 пайызы бөлүнбөйт. Анан чыгасыңар: убагында бербей калды акча. Мен ишенбей турам, кантип маданияттын кишилери албай коет ачка жүргөн. Тияка бардыңар да, анан сүйлөшүп алдыңар бири бириңердин күнөөңөргө. Бул эмне деген шумдук я? Кыргызстанды даңаза кылып аткан кино тармагы болсо, бир жылда 40 пайызга жакыны бөлүнбөй калды акча деген. Анан келип отуруп бул жерде айтасыңар. Эми ким ишенет? Ушул киного акча бөлүнүп атса, киночулар келип ала албай койду дегенге ким ишенет? Айланайын туугандар, ким ишенет? Секвестирование кыласыңар, маданияттан баштайсыңар. Канча жолу силер ошол маданиятка акчаны кыркып келдиңер? Канча жолу? Силер деген ушул маданият сыйласаңар, айтышыңар керек да, министр болуп отурасыңар, зам министр болуп. Ай, мыйзам боюнча 1,5 пайыз, 3 пайыз каралган. Кинематографияга да каралган бюджеттин 0,1 пайызы. Ой, ушуну аткаралы. Жок, силерди аткармай деген жок. Ошону айтып атам мен. Таарынбагыла силер. Мен айтып атпаймынбы? Демек, маданичыларды ачык эле чакырышым керек болуп калды. Пара бергенди үйрөнгүлө деп. Пара бергенди үйрөнөлү, маданиятчылар. Мүмкүн, ошондо биздин маселебиз батыраак чечилет. Көбүрөөк чечилет.